Япониядагы Diamond Princess саякат кемесинде жүргөн кыргызстандык жаран коронавирус менен ооруган эмес. Бул маалыматты саламаттыкты сактоо министрлиги берүүдө. Кече ал мекенине кайтып келери менен дароо Бишкектеги ооруканалардын бирине жаткырылып анализ алынган. Бирок андан оорунун эч кандай белгилери байкалган эмес. Учурда бейтап дарыгерлердин көзөмөлүндө. Кыргызстанга келгенде биз ошол аэропорттон тосуп алып, тиешелүү кызматтар менен ошол тиешелүү байкоого алганга бөлүмгө жаткыздык. Ал жерде бүгүнкү күндө абалы жакшы. Келгенде эле ошол коронавируска анализ алганбыз. Анализдердин баардыгы таза. Бирок биздин жанагы алгоритмге ылайык, ал жигитти биз 14 күн кармайбыз. 14 күн кармап, 14 күн деген анын жашаган жерине үйүнө чыгарабыз. Ал эми АКШнын Калифорния штатында коронавирустун айынан карантинге алынган Grand Princess саякат кемесиндеги кыргызстандык эки жарандын абалы жакшы экенин кабарланды. Бул тууралуу АКШнын мамлекеттик департаментинин расмий нотасына таянып, Кыргызстандын АКШдагы элчилиги билдирди. Тышкы иштер министрлигинин маалыматына караганда, лайнердеги Кыргызстандын жарандары бардык жүргүнчүлөрдү каютада кармап турушканын айтышкан. Азыркы тапта элчилик алар менен тынымсыз байланышта болуп, жагдайды көзөмөлдөп жатат. Белгилей кетсек, буга чейин Grand Princess саякат кемесинде 21 кишиден коронавирус аныкталганы кабарланды. Коронавирустун алдын алуу үчүн саламаттыкты сактоо министрлигинин алдындагы атайын штабтагы эми 21 өлкөдөн келген адамдарды 3 категорияга бөлүп текшерүүгө ала баштады. Учурда Кыргызстан боюнча 106 адам жашаган жеринен көзөмөлдөнүп, 300дөн ашык киши ооруканаларда 14 күндүк карантинге алынган. Алардын көпчүлүгү коронавирус эң көп катталган 5 өлкөдөн келгендер. Бүгүнкү күндө 21 өлкөдө биз тиешелүү көзөмөлдү күчөттүк. Биринчи категориядагы келген жарандар бул айтотабыз независимо деп. Ошол жанагы айтылган 5 өлкөдөн келген кайсыл гана жаран болбосун, бул кыргыз жараны болобу, башка мамлекеттин жараны болобу, булардын бардыгы 14 күнгө обсервация деп коебуз, 14 күндүк карантинге булар көзөмөлдө болушат. Республикалык штаб коркунучту илдеттин алдын алуу үчүн соода борборлорун, супермаркеттерди жана эс алуучу жайларды керектүү өлчөмдө дезинфекциялоого чакырууда. Бишкектеги эл көп чогулган коомдук жайлардагы дезинфекциялоо иштери жүргүзүү дагы деле уланууда. Бүгүн мына жумушчу шаарчасындагы кичи базардагы эт саткан жайын дезинфекциялоо иштери жүрүп жатат. Эми алдыда дагы Бишкектеги бардык соода борборлорунда жана супермаркеттерде дагы ушундай дезинфекциялоо иштери жүргүзүлөт. Бардык жерлерде дезинфекциялык мероприятиялардын баардыгын тең жүргүзүп бүтүп калдык. Бизде план түзүлгөн. Ошол план боюнча кийинки очередьте торговый центрлар, чоң-чоң гипермаркет, супермаркеттер, анан дагы кичинекей магазиндер, вот частный предпринимательдер директорлору кимиси обращение кылып биз менен договор түзгөн болсо, биз ошолор менен дезинфекциондуу мероприятияларды жүргүзө беребиз. Коронавируска байланыштуу мектеп окуучулары катыша турган сынактар жана олимпиадалар белгисиз мөөнөткө жылдырылды. Ошондой эле алдыдагы Нооруз майрамы менен катар эле ат оюндары Көк Бөрү боюнча Мелдеште өткөрүлбөй турган болду. Бул боюнча кече эле айрым улакчылар нааразы болуп, турнирди жок дегенде күйөрмансыз уюштуруп бергиле деген суранычын айтышкан. Бирок Кыргызстандын Көк Бөрү Федерациясы оюн ышкыбоздорун көрүлүп жаткан чараларды түшүнүү менен кабыл алуусун суранып, улуттук оюндар боюнча Мелдеш кийинчерээк сөзсүз уланарын кошумчалады. Күйөрмандар тарабынан албетте нааразылыктар болду. Ошого карабастан кечээ күнү федерация тарабынан правление өттү. Правлениянын чечими боюнча Көк Бөрү Федерациясы түшүнүк менен кабыл алып, кырда алды и ушу оюндарды кийинкиге жылдырганга макулдуктарын беришти. Акыркы учурларда социалдык тармактар аркылуу коронавируска байланыштуу такталбаган маалыматтарды тараткандар көбөйүүдө. Бул абалдан айрым фармацевттер пайдаланып акча жасап жатканын саламаттыкты сактоо министрлиги билдирип, элди дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырды. Алсак 4 мартта Таластагы Карабура районундагы ооруканага коронавирус менен жабыркаган эки түркиялык жаран келип түштү деген аудио тараган. Бирок текшерүү учурунда бул такталган эмес. Көп узабай жалган маалыматты тараткан делинип, эки аял кармалды. Алардын бири Талас шаарынын, экинчиси Манас районунун Баласары айылынын тургуну экени аныкталды. Кармалгандар туура эмес маалыматты тараткандыгы үчүн кечирим сурашкан. Дастан Жолдошов, Нурбек Капаров, НТС.